Молдобек Калмурзаев өмүрүндө алгачкы жолу бийиктиктен секирген турат. Ал Баткен районундагы Ийилбирс атайын дайындалган аскер бөлүгүндө иштеп баштаганына 2 ай болду. Куралдуу күчтөрдүн катарына кошулганына аз убакыт болгонуна карабай, жер үстүндөгү даярдыктан өтүп, сынакты ийгиликтүү тапшырып, парашюттан секирүүгө уруксат алган. Бул жаш жоокер үчүн чоң сыймык. Мен ойлодум эле өтөй банда. Жаман чөзгө жерге деп катуу. Андан жакшы эле экен. Бутту түз коюш керек экен. Сойсоң эле жакшы өткөсүн. Эрежелерин сакташ керек экен. Эмоция өтө башкача. Башкача болду. Мен бийиктикке да биринчи жолу чыгып атам да. Башка жака барган эмесмин, самолетко вообще отурган эмесмин да. Биринчи жолу бийиктикке чыктым. Куралдуу күчтөрдүн атайын багыттагы Ийилбирс аскер бөлүгүнүн кызматкерлери 600-800 метр бийиктиктеги тик учактан парашют менен секирип машыгуудан өтүштү. Ал үчүн бир ай бою даярдыктан өтүшкөн. Ар бир аскер кызматкери эки жолудан алгач куралсыз секирсе, экинчи ирет курал менен тактикалык эпизодду көрсөтүп түшүштү. Биринчи теориялык сабактар болот, андан кийин практикалык сабактар жерден башталат, андан кийин трамплинден башталат кичинекей, андан кийин чоңураак трамплинден, андан кийин вертолеттун макетинин ичине отуруп ошондон секирүүнү көрсөтүп, ошол сабактар башталат. Баардыгы этап менен жерден ылыйдан өйдөгөстөй кетет. Баардыгы үйрөтүлөт. Коопсуздук чараларынын баары үйрөтүлөт. Абадан парашют менен чүчүп келаткан техникалардын баардыгы үйрөтүлөт. Буга чейин ошол зачеттордон 4-5 деп баа алган гана аскер кызматкерлер өткөрүлөт. Андан калгандар өткөрүлбөй калат. Бийиктиктен парашют менен секирүү күжүрмөн даярдыктын элементтеринин бири. Атайын багытта кызмат кылган аскер кызматкерлери шамдагайлыкка, коркуу сезимдерин жок кылууга багытталган. Подготовка болуп аткандагы жакшы көңүл буруп, ийгиликтүү түшүш үчүн өзүңдү даярдашың керек да. Моралдык жактан, физикалык жактан жана ошо берилип аткан илимди туура колдонуш керек да. Ошонун негизинде туура түштүк. Ийгиликтүү. Парашюттан үйрөнүп секирүү үчүн бияктан өздүк курам акш жайбай жакшы дайындык өттү. Парашюттан секиришти баары жакшы дайындыктарды көрсөтүштү. 10 күнгө созулган парашюттан секирүү боюнча окутуу машыгуу ийгиликтүү жыйынтыкталды. Белгилей кетсек, күжүрмөн даярдыкты күчөтүү максатында мындай окутуулар жыл сайын уюштурулуп турат. Мингүл Көчөрова, Абдрашит Саттаров, Алатоо 24, Баткен облусу.